Мигранттарды тоюңары тойгозду. Орусияда иштеген кыргызстандык Чыңгыз Ысманов той топурлардын мигранттарга, айрыкча жаш үй-бүлөлөргө тийгизип жаткан ар тараптуу оор кесепети тууралуу Facebook'та пикирин билдирди. Чыңгыз азыркы турмуштун чоң көйгөйүн бир үй-бүлөнүн мисалында айкын сүрөттөп бере алган. Төмөндө мекендешибиздин постун өзгөртүүсүз беребиз. Квартирада бир жаш үй-бүлө менен кошо турабыз. Кечинде үйдө тополоң болуп атыптыр. Түнкү саат 1 чамасында үйгө кирсем, чынында жиндендим. Кыйды бычак уруш талашты көрүп, биринчиден менин кичинекей 1 жашар баламын уйкусун бузган үчүн, экинчиден коңшу комнатта жашаган дагы 2 балага уйку бербеген үчүн, үчүнчүдөн катуураак жөтөлсөң да коңшуң милиция кызматкерин чакырып коюшу мүмкүн. Эгерде милиция келип текшерсе эч кимиси жашаган дарекке регистрация кылган эмес. 2 жаштын күнөөсү үчүн башка адамдар жабыркап калышы толук мүмкүн. Айбек, Гүлмира, урушуңар эмнеден чыкты? Өзү үйлөнүп келгениңерге 6 айдын жүзү болсо, Чыңгыз эмнеден чыгат дейсиз? Баягы эле акчадан да. Азыр сүйүүгө тойбой турган маалыңар, кой антпе. Чыңгыз быйыл ошол эле үйлөнүү тойду. Акча жетпей 300 000 сом кредит алдык эле. Тойду кичинерээк, ресторанда жасайлы десек, Гүлмира тараптан меймандар көбүрөөк деп көңбөдү. Анан айласы кредит алышка туура келди. Кече 20 000 рубль кредит төлөдүк, 10 000 рубль квартплата төлөдүк. Жеп ичкенибиз, жол кире, жана башка болуп акчабыз калбай калды. Ошонун артынан уруш талаш келип чыгып атат. Гүлмиранын тайкеси той кылып жатат экен. Ага 5 000ден бир туугандары топтоп жатат. Өзүм жактан абам уулун үйлөп жатат. Биздин тойдо бир тай кошкон. Анын акчасын салышым керек. Бирине тартсам бирине жетпейт. Кыскасы тапкан акчабыз той кредит, андан бир тыйын ашпай. А кээде өзүңүз көрүп тургандай квартплатаны да өз убагында төлөй албай жатабыз. Той тойгозду. Тойлор жаштарды тоноп, а кээде ажырашууга алып барып жатканын кээ бир ата-энелер сезди экен. Көрүп угуп жаткан угарманым, сиз балдарыңыздын бактысын ойлойсузбу же тойдубу? Тоюңар тойгозду миңдеген мигранттарды. Тойдо ким пайда таап жатат? Ресторанны барлар, ЗАГСка чыккан машиналар, айген пакет саткан Кытай, тамадалар, фонограмма менен ырдаган артист, кредит берген банк. Маалымат була Калыс медиа сайты. Жегиле ичкиле ысырап кылбагыла, бул Курандагы нерсе да. Мисалы айтат го, бетиңди 3 жолу жусаң болот, 4-үнчүсү бул ысырап депчи. Биз азыр эми ысырап дегенди билбей атабыз, бирок бир дегенди билели да. Ар бир нерсенин сурагы бар, сонундагы сурагы бар деп коет. Керек болсо сүйлөгөн сөзгө да жооп беребиз. Айтат го, 2 периште отурат, бири оңдо, бири солдо. Туура эмес сүйлөсөң солдогу жазат, туура сүйлөсөң оңдогу жазат деп. Бир акылман адам болгон экен, эгер оңдогусу жазса го мейли, солдогусу жаза тургандай сүйлөп албайын деп өмүрүнөн чыккан эмес экен. Бирөө жарым келсе жазып берип койчу экен. Мына жактан таап ал деп, акылман киши болгон экен да. Жоо, мына китептин мынанчынчы бетинде бар деп аны жазып берип койчу экен, ишарат кылып койчу экен, же көрсөтүп койчу экен. Ошон үчүн сөздү да ысырап кылбайлы, акчаны да ысырап кылбайлы. Ошол акчаны кантип ысырап кылып атабыз? Эмне үчүн? Байкош Россияда, Казакстанда, Америкада, Европада кор болуп, өлгөнү өлүп, ооруганы ооруп, акча жөнөтүп атат, а биз ага бирдеме куруштун ордуна той. Эми тойлордун державасы болуп кетти, чын айткандачы. Мисалы Америка бул экономика державасы болсо, Кытай бул космос державасы болсо, Россия бул аскер державасы болсо, биз той державасы болуп кеттик. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе, анткени мындай ысырапчылык менен алыска кете албайбыз. Ошол элестетип көрүң, өнүгүүгө буйрсун деп тилейличи. Мисалы той бул өнүгүү эмес да, канча вакыт адамдын убактысын алат, энергиясын алат. Бирок эгерде ошол акчаны бир билимге жумшасак, экономикага жумшасак, бир бизнеске инвестиция кылсак, Кыргызстан мындай гүлдөп кетмек да. Билесизби, жылына канча миллиардтаган акча тойго кетет. Ошон үчүн атаандашсаңар жакшылыкты атаандашкыла деген. Муну бир 100 китеп окуп коюптур, мен 105 китеп окуйм деп атаандашсын. Бул спорт менен машыгып мастер болуптур, мен андан да өтөм деп атаандашсын. Бүгүнтөн баштап Кудай буйруса отжиманияны көбөйтөм деп атаандашсын. Сөздү азайтам, убактымды көбүрөөк илимге, денемди өнүктүрүүгө, рухумду өнүктүрүүгө берем деп атаандашсын. Бирок Куран жаттап койсо, мен андан да көбүрөөк жаттайм деп атаандашсын. Иши кылып атаандаша турган нерсе бул ысырапчылык эмес. Жакшылыкта жарышкыла деген сөз бар, жамандыкта бириңди бириң жамандыктан кайтаргыла деген сөз бар.